Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Төрөбай Кулатов айылдык аймагынын Апшыр Ата айылында турабыз. Апшыр Ата, Кереге Таш айылынан бир жакшы, мына, саяпкер акелердин колунан бир жакшы жоон жолпу келген, жакшы кол болот, сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Атты байкаңыздар, кандай ат болду, ээси Курманбек аке маалыматты берет. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Курманбек аке, кандайсыз, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшымын. Атты сатууга койдуңуз, саламат, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Өзүң жакшысыңбы? Карагер ат чыгат экен да, буюрса. Буюрса, кудай кааласа. Буну эми баягындай кол бала ат деп калдыңыз. Эми маалыматын көрүүчүлөргө жеткирели. Жакшы, мындай жоон жолпу келген ат экен, жаныбар. Атты токтотуң, эми бир мындай мүчөлөрүн тартайлы, баш кабактарын тартып туруп, кабактары жайында. Бул эми аттын маалыматын өзүңүз көрүүчүлөргө айтып өтүң. Эми жашынан баштайлы аттын. Маалыматын берсек, жашы 5 жашар, 2 асый болду. 5 жашар, асыйга эки асый. 2 асый болду. Кулундан бери өзүм кармап чоңойттум. Өзүңүздүн бээңиздин баласыбы? Жок, сатып алдым өзүбүздүн айылдан. Ha, кулунунан алдыңыз. Кулундан, ушул айылдын жылкысы. Арты эки Кулундан туяк алдым. Казыктары таза, туяктар, а? Бар жогу таза. 5 жашар болсо, 5 жашар. Породасы ошондо өзүнүн эле жылкы. Кыргыз жылкыбы? Местный, Кулаттын Местный. жылкысы. Эми кандай, үйүргө койдуңузбу, улакка чаптыңызбы, ошолор Улакка тууралуу? да чабылды, үйүргө да коюлду. Кете берет экен да ат, а? Быйылкы жылы үйүрдө жүрдү. Үйүрү өтө жакшы, өтө күчтүү. Үйүрү күчтүүбү? Күчтүү. Бээн жакшы карайт экен демек, Бени э? жакшы карайт, кулунду теппейт, бени чачпайт, жат жылкыны кошпойт. Жакшы карап берди. Жакшы карап берди. Мындай жоон жолпу келген жакшы. Кичине бастырыңчы, мына чаткаяктарына көрөлүчү, мына аркасынан, алдынан кылып көрүп турасыздар, туугандар. Кайтара карың. Кол бала ат издегендер, мына, байланышсаңыздар болот. Кайман атты кандай деп койдуңуз? Кайман атты мен койбодум. Кимге буйруп, насип кылса, эгеси өзү коюп алсын. Мен ушу кара ат деп эле жүрөм. Кара ат деп эле, карагер эле. Ким эме кылып калса, эми кандай булактарга чаптыңыз? Кайсы балбандар чапты атты? Былтыркы жылы 100% эки улакка чабылды. Өзүбүздөн Улан палбан чапты, Малик палбан чапты, Көк Жардан Бексултан палбан чапты. Я, бул палбандар чапкан ат экен да, жаныбар, а? Ээлешип жүрөт. Анан чоң жыйындарга да салып көрдүк. Бирок мындай такшалып чаппадык чоң жыйынга. Торпок улакка. Торпок улакка. Бирок салдык. Былтыр Кайрагачта чоң улак болду го, Эмилдин улагы. Ошол улакта барып салдык. 100% барып атат. Кирип чыгышына жооп бересиз, буюрса. Мен лично өзүм да салдым. Палбан балдарды хам салдырып көрдүм. Демек, салып көрүп ала берет. Мен айтайын, любой жыйынга барып салсын, 100 ат болобу, 200бү, 500бү, айырмасы жок. Если ат жыйынга, топко, келеге кирбесе, кайта алып келсин, мен алам, возвраты менен. Ат возвраты менен демек. Жыйынга кирбесе, кайта алып келсин. Жыйынга азыр улактар да башталып калды. Демек, салып көрсө дагы болот. Салып көрүп Азыр сууту 100% келе элек, бир салып көргөнгө болот. Болот. Мындай бир жыйындан өткөрүп, э? Мына, атты өзүңүздөр көрдүңүздөр. Мына, саяпкер экен. Курманбек экенин айтканын угуп турасыздар. Өзү мындай жыйынга салып көрүп, таамай ат издегендерге бой канча чыгып калат? Боюн өлчөдүңүзбү? Бир 60ка чукулдап барат. 60ка барып калат. 55, 60. А. Мен эч мындай эме көрбөдүм. Мен өзүм боюма салыштырып көрөйлүк муну. Мен бир 60мын да. Ана биягынан тартып көр. Биягынан тартып Бияк коеюн. өтөйүнбү? Бола берет каягы. Ана. Мына. Мен бир 60мын. Бир 60тын тегерек экен, жаныбар, а? Колго жоошпу, тээп, тиштеп, жаман өнөрү жок, а? Колго жоош. Только бунун немеси бар. Бир айыбы бар, оны айтамын. Ол айыбы кандай? Бул атты мен атканда адырга байлаган эмесмин. Жипке турбай жооп бербеймин. Себеби мен байлаган эмесмин. Только куу казык турганбы? Колдо турган. Куу казык турат. Үйдө турат. Үйдө бирок үчүнчү, төртүнчү класста окуган балдарым бар. Ошолор карайт. Жаш Аялым. жаш балдар карайт, бала чака эле карайт тең. Ошолор карайт. Эми мунун Калам, бой калам. скоростарын көрөбүзбү, буюрса? Айыл көрсөтөлүк кичине. Кичине кичине мындай буроолорун көрсөтүп койсоңуз, анан башына токтолобуз, кичине аяктан бияка кое бересизби, кандай? Мына. Камчы иштетпейт окшойсуз. Камчы кетпейт, сүйбөйт камчы. Камчы сүйбөйт. Мынакей. Көрүңүздөр, саяпкердин атын колдон чыгарбаңыздар мынакей. Эми бир аз жамгыр дагы башталып калды. Кыскартышка аракет кылабыз. Курманбек аке, буну эми мындай салып көрө берет экен да. Салып көрө берет. Аламын деп реальный баягындай кызыккан адамдар. Ат скоростной ат, мына көрүп атасың. Буроолору жакшы экен аттын. Эми бул жамгыр дагы баштап калды. Аттын баасын айтыңчы. Пычым сынына сөз жок аттын. Базар баасын эле айтам. Базар баасында. Ат жетилди, багып койдум, чоңойду, палвандарга бериш керек мунун жашын өткөрбөйчү. Бир Намыска жараш керек тең. билекте күчү бар палванды палван кыла турган ат. Атын чыгара турган. Атын чыгара турган. Базар наркы эле айтабыз. 250 000, жол кирасын коюп берем, төлөй берсин. 250 000. Баягындай айтылган сөз атылган ок демекчи, жыйынга салып текшерип ала берет. Келип текшерип сап көрөбүз. Любой жыйынга айырмасы жок. Эч ат жарабаса кете берет тең, ат кала берет. Если ат топко келеге кирбесе, кайтарып алып келсин, мен алам. Возврат. Онда, Курманбек аке, соодаңызга береке берсин. Чыгарылышыбызды ушуну менен жыйынтыктайбыз. Номерлерди дагы айтып өтсөңүз. 770 менен. +996 770 менен. 73. 73. 09. 09. 77. 77 номерине WhatsApp бар, а? WhatsApp'та бар, берки номерде бар. ТТПда. Мынакей, туугандар, атты көрдүңүздөр. Любой ар кандай жыйынга салып текшерип алсын деди. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Саяпкердин атын колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар.